Ассалам алейкум, жамаат, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Ушу ангусту көрүңүздөр. Үчүнчүсүгө бооз. 8 айлык бооз. Бала өтө чоң, териде эле турат. Бир айда тууат, кудай кааласа. 8 айлык бооз, бала териде турат. Тиши жаш, үчүнчүсүн тууат. Энчи бап, четкий мал. Көрүңүздөр ушуну. Узундугу узун. Жейиши эшек. Жеп ичиш, ден соолугуга гарантия. Төрт эмчеги тең рабочий. Энчи бап, жакшы мал. Кудай кааласа, бир айда тууп берет. Акчасы 155 миң сом, аз маз кеми бар. Адрес Караванда. Бою 1,30 плюс минус. Ош. Карындуу, узун нерсе. Энчи бап, четкий мал. Адрес Караванда, акчасы 155 миң, аз маз кеми бар. Ушуга жетишиңиздер. Четкий мал мына, карындуу. Жейиши эшек. Эшек жебеген утту жейт баары. Жеп ич, ден соолуктарыга гарантия. Четкий мал. Көрүңүздөр ушуну. Энчи бап, жакшы мал. Жаңы тууганда 10 литрден 12 литрге чейин сүт берип жүргөн мал. Ушуга жетишиңиздер. Энчи бап, жакшы мал.